Колдору да чирип атыптыр, буттары да чирип атыптыр. Мынтип эжебиз кыйналып атыптыр аябайчы. Ыйлабаңыз, эже. Мынау мына болгонун таштайлы, 5500 сом акча. 50 сом азыр барып 50 сом ачыңыз, эже, хорошо? Мен могу интернетке киргизип, любой банкка, жакын жерде кайсыл банкка барасыз, барып туруп эле 50 сом ачып бериңиздер. Документиңерди көргөзөсүңөр, инвалидностьти, благотворительный кылып ачып бер дейсиздер. Анан мынау номер болду деп мага чаласыз, мен интернетке чыгарам муну. Көптөн бери ушундай болуп атабы? Бул колдору жакындан баштап эле ушинтип баштады, анан буттары болсо Кадимкидей эле чирип атыптыр да. Көп жылдан бери, 2007-жылдан бери ушинтип. Буттар да ушундай болуп атабы? Буту болуп ооруганда күн түнү уйку көрбөйбүз да. Кудайга үнүбүз жетет. Кудайдан болсун жардам. Ыйлабаңыз, эже, ыйлабаңыз, ыйлабаңыз. Кудайым эми шыпасын берсин. Кудайдан башка неме. Азыр дарыларга акча жок болуп атабы? Ошол дарыларга акчабыз жок. Анан ошо менин айлыгым тиет жакындан, ошо немесин дарыласам деп отурам күтүп. Кайсы буттар, эки бут тең ушундай болуп атабы? Эки буту. Бармактарын. Кайсылар?